Дагыржалы окутман таң, урматтуу телегөрүүчүлөр, эми адам баласынын жан дүйнөсүнө өзгөчө жакын темада сүйлөшөлү деп атабыз. Тактап айтканда, кванттык психология деген эмне? Дегеле адамдын тагдырына ушул тектин тийгизген таасири дегеле ушул багытта биз бир нече суроолорубузга жооп алалы деп психологияны 25 жылдан бери ой кырынан изилдеп келе жаткан практик психологду атайын чакырдык. Ооба, кванттык психолог Чолпон Серкебаева экебиз бүгүн. Анда бизде конокто саламатсызбы? Саламатсыздар, саламатсыздар. Кош келипсиз. Өтө кубанычтамын. Эми келиңиз, жалпы эле кванттык психология жөнүндө көрөрмандарга бир кыскача түшүндүрмө берип өтөлү дагы, андан кийин мына сөзүбүздү улантабыз. Жарайт, кванттык психология деген эми бул адам жаралгандан бери эле келаткан тема чындыгында, бирок көпчүлүгүбүз бул жөнүндө маалыматыбыз жоктугу үчүн көп нерсени билбейбиз. Бул биздин жашообуз жөнүндөгү илим. Кванттык психология десе эле ар ким ар кандай түшүнөт. Психология деген биздин жаныбыз жөнүндөгү илим. Биз көп нерсени жашоодо билебиз, бирөөлөр жөнүндө да билебиз, башка илимдерди дагы билебиз, бирок өзүбүз жөнүндө эч ким кызыгып изилденбейт экен. Мына биздин жашоодогу ар бир адамдын азыркы көйгөйү ошондон гана келип чыгып атат, өзүбүздү билбегенибизден. Биз баардык нерсе жөнүндө көп нерсе билебиз, бирок өзүбүз жөнүндө билбеген үчүн гана сырттан издеп, башка жерлерден издеп атабыз да. Бул биздин катачылыгыбыз болуп атат. Эгерде биз өзүбүздүн ичибизден издегенде, бизге баардыгын ичибизде да, бирок биз ичибизден издебейбиз, сезимдерди жаап салганбыз. Ошондуктан жалаң эле сыртта көзүбүз көргөн нерсе менен иштеп көнүп калганбыз. Кимдир бирөөнүн тагдыры менен жашоо? Кимдир бирөөнүн тагдыры менен жашоо? Бул көпчүлүгүбүз, мисалга сиз азыр жашап аткан жашооңуз жакпай аткан болсо, сиз өзүңүздүн жашооңузду жашабай элесиз. Бул кванттык психологияда дагы айтылып келет, кванттык физиктер айтып келет, бул кванттык чаташуу деп айтылат. Башкача айтканда, билип билбей биздин ухум тукумдан келаткан орундарыбыз бар экен ар бирибиздин. Качандыр бир убакта биздин ухум тукумдан ордубуздан жылдыр кийгенде кайсы убакта жылып кетиши мүмкүн. Ар кимдин төрөлгөн да төрөлбөгөн да, бирок жан дүйнө келгенде анын орду болот экен. Бирок бизге көзгө көрүнбөй калгандан кийин ал тукумубузда жок деп жылдырганда, кийинки тукумдагы өкүл тигинин ордуна отурат экен да, анан чаташуу башталат экен. Ар бири жылып кетип атпайбы? Бир туугандар мисалга баары бир орунга жылып кетти, а то и андан көп орунга жылып кеткен учурлар болгон. Эми биздин коомдо десек болот, өзүбүздүн уруу тукумда кандайдыр бир жазылып жазылбаган мыйзамдар бар да. Мындай болбойт, мындай ошол мыйзамдарга туура келбей калган адамдарды дагы тукумдан чыгарып ийишкен. Жанагы мисалы үчүн топурагыңды түйүп берем, же болбосо ушул сыяктуу сөздөр болуп атпайбы? Мен айтканды жасабасаң деген, бул ата эненин сөзү күчү бар. Ошон үчүн абайлаш керек. Балдар менен иштегенде, өзүбүздүн баарыбыздын балдарыбыз бар да эми, бала чака бар, ошонун баарына көңүл буруш керек экен. Себеби ар бир сөз өзү менен кошо заряд алып жүрөт, башкача айтканда код алып жүрөт. Ошондуктан биз жөн эле айтып койгон эмес, жана ата энебиз бизди балким коркутабыз, же болбосо жакшы жолго салабыз деп, ата эне дайыма бизге баардык нерсесин сүйүүсү менен гана берет. Сүйүүнү ошентип түшүнөт. Кээ бирөө айтат, мен ата энем урган, мага көңүл бурган эмес. Ал сүйүүнү ата эне так ошондой түшүнөт. Себеби ата энесинен ошону алган. Түшүнсөм тарбия берген болом. Конечно, ал өзүнүн ата энесинен ошол тарбияны алып, анын сознание подсознание дегенибиз бар, ошол жакта сүйүү ушул экен деп түшүнөт. Алган сүйүүсүн гана чын көңүлү менен баласы менен бөлүшөт, баласы андан ары улантып кете берет. Эми азыркы заманда жакшы методикалар чыгып атат. Психологияга азыр ар бир адам кызыга баштаган учур болду. Чындыгында бул биздин жан дүйнөбүз жөнүндө, биз эмнеге келгенбиз, биз кандайдыр бир миссия менен келгенбиз да, жөн эле келген эмеспиз. Ошон үчүн өзүбүздүн миссияны аткарып үлгүрүш үчүн, же болбосо өзүбүз эмнеге келгенибизди түшүнүш үчүн бул психологияга назар салышыбыз керек. Жанагы чаташууну жөнгө салуу болобу? Кантип салат аны? Ар бирин ордуна коюп чыгыш керек бул эми. Азыр сиздин тегерегиңиздеги, эми биздин азыр айтканда ооба кичине оорураак сезилип атат болуш керек сизге, чындыгында оңой эле койсо болот. Анын эми методикасы бар, хотя бы азыр ушул турган чекиттен баштап алдыны көздөй, биз алдыга келечекке баратабыз да, алдыны көздөй биз оңдоп кетишибиз керек. Себеби биздин азыр биз көпчүлүгүбүз 90%тан ашык адам өзүнүн жашоосун жашабай эле. Мен бул талдоо учурунда көрөм, биз карайбыз да, эмне себептен ушундай болуп калды, эмне себептен азыркы көйгөй адамда туруп атат. Негизи адам баласы жыргап жакшы жашоо үчүн эле келген. Аалам да ошон үчүн берилген. Байлык баардык адамга жетет,
Но бирок биз өзүбүз менен иштеген үчүн гана биз түшүнбөй турабыз. Бул эмне экен, кандай иштеш керек экен. Ошон үчүн кээ бир учурда адам баласы тыйып пенсияга чыгып өлөр өлгүчө өзүнүн жолун таппай калып атат. Себеби жалаң күрөш менен өтүп атат. Биздин жашообузда азыр байкасаңар жалаң күрөш менен өтөт. Эмнегедир бир нерсе менен дайыма каршылашып, күрөшүп турабыз. Вот ошону алып салыш керек, мунун кереги жок нерсе. Ошондо биздин жан дүйнөбүз тынчтанып, биз өзүбүздүн жашообузду жашай баштайбыз. Аны үчүн обязательно жанагы айтып кеткен чаташуудан чыгыш керек. Потому что чаташуу көптөн бери келаткан чаташуу. Эгер де биз аны түздөсөк, биздин ата эне тегибизде дагы аябай сонун ирет. Эл ичинде түрдүү адамдар бар, түрдүү мүнөз күткөн. Мисалы, аябай түнт, эч нерсени ыктырбаган, же болбосо мындай көп нерсени колдой бербеген, ушундай мүнөз күткөн адамдардын тагдыры, мүнөзү ушул ата-энесине байланыштуу болобу? Мүнөз эми баарыбызда ар кандай мүнөз болот деп коебуз, бирок мунун төркүнүндө дагы капачылыктар жатат. Бул дагы биз байланышканбыз. Каалайбызбы, каалабайбызбы, ата эне тегибизде жети ата эне тек деп нерселерди көрүп жашаганга изденип эле жүрө бербейбиз. Себеп дегенде мен көп издендим. Ушул жыйынтыкка чыгып, ушундай результаттарды алып, бул мындай иштейт экен деп түшүнгөнчө өтө көп убакыт өтүп кетти. Адамдарга жөн гана берип, окуп алышып эле жашоосун заматта өзгөрткөнгө мүмкүнчүлүк бар да. Эми түнт дегендин төркүнүндө биздин ата эне тегиз жатат. Биздин улуу муундар бар, бизде иерархия деген бар. Кадимкидей бул биздин көзүбүзгө көрүнбөгөн менен мунун бардыгы бар нерсе. Биз көпчүлүк учурда кандай кылабыз азыр жашоодо? Биз азыр материалдашып кеттик өтө. Бардык адамды сыйлаганда дагы капчыгына карап сыйлап калган заман болуп кетти. Эсептешип. Ооба. Мурунку учурду эстесеңер, силер билип калдыңарбы, билбей калдыңарбы? Айылдан аксакал келсе, биз анын сууга чыбы же акчасы барбы жокпу эмес, сразу төргө өтүрүп отургузуп жүрөгүбүздөн болгон чайды берчик. Бирок азыр андай болбой калды. Биз даже кошуна колоң эмес, эми азыр бири бирине деле кирбей калган заман болуп калды. Ата энебизди даже физикалык түрдө, физикалык биз бири бирибизди көрүп кармап турган сүйлөшүп атканыбыз бул физикалык сезип атабыз да, көрүп атабыз деген. Негизи физикалык жактан төргө өткөзүп атабыз. Бирок жан дүйнөбүздө өткөзгөн жерибиз жок. Улагада калып калат атат аны. Мына азыркы эң чоң көйгөйдүн бири ушул. Өтө чоң көйгөй бул ушунда. Эми бул мисал үчүн кайсы моменттерде билсеңер болот. Эгерде ата энеңерди байкуш ата энем, аяйм деген сөз, бул уже мен ата энем мага баладай деген түшүнүктү берет экен. Көрдүңөрбү? Ата эне бизден ылдый болушу мүмкүн эмес. Себеби жок дегенде 20 жаш улуу да, 17 жашында төрөсү дагы бизден 17 жыл жашы улуу. Эки көйнөк болсо да бизден эрте жырткан деген сыяктуу алардын улуулугу, статусу бар. Но биздики статус азыр мындай эле калып калган дагы жан дүйнөбүздө сыйлабай калганбыз. Акчасы бар кишини сыйлап же болбосо ушул сыяктуу да материалдык кишине, көз карашыбыз кишине. Азыр кайра өзүбүзгө кайтышыбыз керек. Кыргыз эли тектүү, өтө күчтүү эл. Себеп дегенде көп элдерде азыр республикасы жок да, жери жок, эли жок, сөзү жок, тили жок деген сыяктуу. Биздики именно уруунун күчү менен сакталып келген. Но эми баягы биз дагы алдыга жылып ар кандай маданияттарды үйрөнгөнгө жараша дагы биздики ушул кичине өзүбүздүн эмебизден бир аз алыстай түштүкпү деп ойлойм да, бул менин жеке оюм. Эми муну оңдоп кетиш оңой эле чындыгында. Түнт деген чындыгына алып келгенде бул ата эне кубана албаса бала эч качан кубана албайт экен. Ошон үчүн ал жактан ата эне эмне үчүн капа болуп жүргөн, кубанганга болбойт эле. Бул значит ал жактан дагы караш керек. Себеп дегенде кыйналуу менен жашаган, биздики выживание болгон, согуш болгон, үркүн болгон кыргыздарда дагы дополнительно ошонун бардыгы биздин азыркы турмушубузга таасирин тийгизип келет экен. Анегизи биздин баар бир адам жыргап жакшы көңүлү куунак бардык нерсеге жетик болуп саякаттап жашоо үчүн жаралган. Жердеги байлык ушул жерде эле калып атат, эч ким алып кеткен жок да. Баарына бирдей берилген миллиондор. Но бирок алуу маселесине келгенде
бирөө ала алат, бирөө ала албайт. Болгон эле. Себеби мурунку жашоодо, мурунку ата тегизде дагы эле биздин улуу муундарда, улуу өкүлдөрүбүздө кандай тарыхтар болгон. Ошол биздин азыркы мына ушу тапта жашап аткан жашообузга түздөн түз таасирин тийгизди. Ошол тагдырды, ошол жолду биз өзгөртүүгө болот. Ооба, өзгөртө алабыз. Өзгөртө алабыз. Аны изилдеш керек демек. Аны изилдеп эми азыр прям изилдештин деле зарылчылыгы жок, азыр башка методикалар бар, потому что ушул жерден эле оңдоп кеткенге. Аны изилдеш үчүн дагы жарым кылым керек да. Башкача айтканда, бирок азыр эле ушул таптан оңдоп кетүүгө шарттар бар азыр. Кванттык психологияны пайдаланып. Кванттык деген эмне? Квант деген биз бир бүтүндөн турабыз, бардыгыбыз. Биз көпчүлүк учурда бул жок болсо мен бактылуу болот элем, жол болсо бул мындай болсо мен бактылуу болот элем деп ойлойбуз. Биз баарыбыз биригип бир бүтүндү түзөбүз. Эгерде ошол эле бирөө жок болуп калса, бүтүн болбой калабыз. Мисалы бир кыска суроомо да кыска жооп алгым келип атат да. Сиздин баракчаңызда мындай көрдүм. Менин атымды чоң энемдин атынан койгон, менин атымды чоң атамдын атынан койгон деп анан ал адам ошол атта алып жүргөн адамдын тагдырын кайталашы мүмкүнбү? Мүмкүн. Мүмкүн. Себеп дегенде ошону бергенде, атты бергенде именно ошол адамды элестетип берип атышат. Ошондой болсун деген ниет бар. Конечно, ошонун туп-туура эле аты бөлөк, өзү бөлөк, заман бөлөк, дүкөндүн аты бөлөк, калганын баары так ошону кайталайт. Үтүр точкасына чейин. Ошон үчүн биздин жети ата эне текти билиш керек дегенди максаты ошондо экен. Түшүнүктүү. Мына таңертең эми жашоону сүйүүгө үндөп өттүңүз. Чындыгында адам жашоо үчүн гана келген депчи. Ансарындай. Жашоо үчүн. Рахмат сизге. Сизге ыраазычылык билдирели. Рахмат. Сизге ийгилик каалайбыз. Сиздерге да ийгилик каалайм. Бардыгыңыздарга чыгармачылык ийгиликтер. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз менен бирге болуңуздар. Эл эми биз программабызды улантабыз.